Ассаламу алейкум, биздин сүйүктүү катталуучулар! Кызыл шаарынан, Орто кыштактан үч жер тилке сатууга чыкты. Үч жер тилке бир территорияда жайгашкан. Экөөсү 5,5 сотуктан, бирөөсү болсо почти 6 сотук чыгат. Жер тилкелер ушул үйдүн арт жагында жайгашкан. Бул жака кантип жол болот деген суроолорго, кошунанын үйүнөн 6 метр бул тарапка жол ачылуусу керек. Ошондо бул жака киргенде кошунанын үйүнөн 6 метр жол ачылат, а жер тилкелери болсо үйдүн арт тарабында жайгашкан. Аны деле силерге азыр көрсөтөбүз, маалымат беребиз. Ушул жерге жол ачылса, 6 метр болуп, бул тарапка доступ ачылат. Жол ушул жерлерге чейин примерно келет. Андан кийин бул жерде бир, эки, үч жер тилке сатылат. Жер тилкенин аянттары 5,5 жана 6 сотукту түзөт. Кызыл шаарынын Совхоздун Орто кыштак деген жеринде жайгашкан. Дрондон деле азыр силерге кадрлар көрсөтөбүз, жогорку тараптан көрсөңүздөр болот. Бул жерде жер тептегиз, кошуналар баары үч тараптан жайгашкан. Бул жакта болсо жол жайгашкан, главный трасса. Бул жерде баарыңыздар билесиздер, суу, свет бар. Суу менен свет боюнча бул жерде маселе жок. Жер тилкелер ушул жерден башталып, кийинки стойкаларга чейин барат. Айтылгандай эле, 5,5 жана 6 сотуктан үч жер тилке сатылат. Документтери боюнча айтайлы, документтери так, өткөрүп берүүгө даяр. Баасы келишим баада. Ээсинин номери ушул жерге жазып калтырабыз. Ээси менен байланышып, ушул сонун болгон участканы, жер тилкени сатып алсаңыздар болот.